Эки тараптуу достук алака Кыргызстанга Азербайжандын президенти келди. Шахтада газга ууланып 24 жаштагы жигит каза болду. Ушул жана башка жаңылыктар менен тааныштырып эфирде күндүрүш маалымат программасы студияда Мирлан Маматалиев саламатсыздарбы. Бүгүн Азербайжандын президенти Илхам Алиевдин Кыргызстанга болгон расмий сапары башталды. Даражалуу конокту Манас эл аралык аба майданынан өлкө башчы Садыр Жапаров өзү тосуп алды. Аэропорттун флагштокторуна эки өлкөнүн мамлекеттик желектери илинип, килем төшөлүп, аны бойлото ардак кароол тизилди. Эки мамлекеттин башчысына концерттик программа тартууланды. Расмий сапарын алкагында эки өлкөнүн лидерлеринин тар чөйрөдөгү жолугушуусу мамлекеттер аралык кеңештин биринчи жыйыны болду. Тараптардын сүйлөшүүлөрү, өлкө башчыларынын жолугушуусу тууралуу Таза Гүл Эмилбек кызы токтолот. Аларча мамлекеттик резиденциясында өлкө башчы Садыр Жапаров менен Азербайжандын президенти Илхам Алиевдин өз ара саламдашуусунан кийин эки өлкөнүн мамлекеттик гимндери жаңырды. Андан соң Садыр Жапаров менен Илхам Алиев расмий делегацияларын тааныштырып, ардак кароолдун аскер кызматчылары мамлекет башчыларынын алдынан өтүштү. Биргелешкен сүрөткө түшүү аяктагандан кийин Кыргызстан менен Азербайжандын ортосундагы мамлекеттер аралык кеңештин биринчи жыйынынын тар курамдагы отуруму башталды. Жыйында сөз сүйлөгөн президент Садыр Жапаров Кыргызстан боордош Азербайжан менен системалуу жана узак мөөнөттүү кызматташууга умтуларын жана стратегиялык тармактарда улуттуу кызматташууга даяр экендигин баса белгиледи. Ошондой эле президент Азербайжандын бизнес коомчулугун Кыргызстанга чакырып, аларды коргоого кепилдик берип, эң ыңгайлуу шарттар түзүлөрүн убадалады. Бүгүн кол коюлган документтер өлкөлөрүбүздүн ортосундагы кызматташтыкты андан ары да кеңейтип бекемдейт деп ишенем. Биз саясий диалогту бекемдөөгө, экономикалык тыгыз байланыштарды түзүүгө жана өнүктүрүүгө, анын ичинде ири инвестициялык долбоорлорду биргелешип ишке ашырууга, эл аралык аянтчаларда өз ара жигердүү алака катышта болууга, ошондой эле мындан ары маданий-гуманитардык кызматташтыкты өнүктүрүүгө багыт алдык. Өз кезегинде Азербайжандын президенти Илхам Алиев Жапаровко кыргыз жергесинде жылуу кабыл алгандыгы жана мейман достугу үчүн ыраазычылык айтып, бул сапардан кийин да көптөгөн тармактарда кызматташууну тереңдетүүгө салым кошо турган келишимдер түзүлөт деп ишенерин белгиледи. Азербайжан тарап эки тараптуу сооданы көбөйтүү боюнча биргелешип иштөөгө даяр. Учурдагы көрсөткүчтөргө эки тарап тең канааттанбай турат. Мындан ары пландар кыска мөөнөттүн ичинде өз ара сооданын көлөмүн көбөйтүүгө мүмкүндүк берет. Азербайжан Кыргызстанда инвестициялык долбоорлорду ишке ашырууга кызыктар. Жыйында Кыргызстандын министрлер кабинети менен Азербайжан өкмөтүнүн ортосундагы Кыргыз-Азербайжан өнүктүрүү фондун түзүү жөнүндө макулдашууга жана Кыргыз-Азербайжан биргелешкен кызматташтыгын чыңдоого багытталган оңго чукул документке кол коюлду. Бул жолку жолугушууда өзгөчө эки тараптуу айыл чарба тармагын өнүктүрүүгө басым жасалды. Биздин багбанчылар эки тарапты кол коюшкан келишимдерге анын жыйынтыгында 2023 жылдын жазына ушул Азербайжанда өстүрүлгөн заманбап сорттогу алмалар, алмурут, абрикос, алча жана ушундай көп жылдык бактардын көчөттөрү импортторлот Кыргызстанга. Келишимге кол коюшкан чарбалар Ысык Ата районунан бир чарба Сык Көл областынан. Ал эми экология министри Динара Кутманова курчап турган чөйрөнү коргоо жана өз ара түшүнүп кызматташуу максатында эки өлкө ортосунда меморандумга кол коюлганын билдирди. Кутманованын айтымында Азербайжанда мунай менен иштеген институттар көп болгондуктан кызматташуу жакшы жыйынтык берет. Анан дагы жанагы таштандыларды кайра иштетүү, анткени ушу Азербайжанда өзүнүн нефтехимический институт бар, ушу адистери бар. Биз ойлоп атабыз, ушу биз ушу келишим үстүндө бир Кыргызстанга жакшы нерсе чече турганга жакшы шарттар түзүлөт да. Азербайжандын президенти Илхам Алиевдин Кыргызстанга мамлекеттик сапары эртең да уланып, анын борбордогу номер 20 Гайдар Алиев атындагы мектептин ачылыш аземине катышары күтүлүүдө. Таза Гүл Эмилбекова, Улукбек Сулайманов, New TV.
Президент Садыр Жапаров тажик тарап кол салган Баткен районунун Капчыгай жана Достук айылдарын толук калыбына келтирүү боюнча жарлык чыгарды. Бул тууралуу мамлекет башчынын маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык аталган конуштарда жайгашкан жеке турак үйлөрдүн учурдагы абалына карабастан баарын бузуп жаңысын куруп берүү тапшырмасы берилди. Анын алкагында тийиштүү мамлекеттик органдар Капчыгай жана Достукту деталдуу пландоо долбоорлору менен биргелешкен башкы пландарды иштеп чыгышы шарт. Тез арада калыбына келтирүүнү талап кылган форс-мажордук кырдаалдардын кесепеттерин локалдаштыруу шартында курулуш иштерин жүргүзсүн жана өз убагында аяктоону камсыз кылсын. Баткен облусунда жаңы тургузулган жеке менчик үйлөрдүн укуктук ырастоочу документтери бир убакта курулуш иштерин аяктоо менен акысыз берилсин деп жазылган жарлыкта. Аны менен катар финансы министрлигине тиешелүү жумуштарды аткарууга өз убагында каражат бөлүшүнө буйрук берген. Өлкөдө укуктук жардамга муктаждык, өз укугун мыкты билбеген жарандар арбын. Мунун алкагында адилеттүүлүк системасындагы укуктук муктаждыктарга берилген баа аталышында изилдөө жүргүзүлгөн. Президенттик администрация тарабынан жүргүзүлгөн иш-чаранын негизинде Ноокат, Тоң жана Свердлов райондорундагы калктын арасында бир топ укуктук көйгөйлөр жана аларды чечүү жолдору байкалган. Элдин укуктук аң-сезимин өзгөртүүгө, юридикалык кеп-кеңештерди берүүгө болгон аракеттер тууралуу кийинки сюжетте. Калк арасында өз укугун коргоону, юридикалык көйгөйлөрдү кандай жол менен чечүү керектигин билбеген жарандар арбын. Бул кемтикти толтуруу үчүн юридика тармагынын өкүлдөрү укук коргоо багытындагы бир нече уюмдар менен биргеликте адилеттүүлүк системасындагы укуктук муктаждыктарга берилген баа аталышындагы изилдөө жүргүзгөн. Кыргыз Республикасынын президенттик администрациясы аталган изилдөөнүн жыйынтыгы туурасында тегерек стол өткөрдү. Иш-чаранын жүрүшүндө изилдөөчү топтун мүчөсү болгон юридика тармагы өкүлдөрү, Улуттук статистика комитети, адвокаттар, эл аралык бир нече уюмдар изилдөөнүн жыйынтыгы менен бөлүштү. Только что жаңы эле укуктук муктаждыктары боюнча жүргүзүлгөн изилдөөнүн жыйынтыгына күбө болдук. Изилдөөчүлөр региондордо калктын укуктук сабаттуулугу солгун экенин, аны жогорулатуу үчүн кандай иш-аракеттер көрүлүшү керек экенин аныктап келишти. Мындай жыйынтыкты күтсө болот эле, анткени биз Советтер Союзунан бөлүнүп чыккандыктан ал кезде укуктук билим берүү, укуктук тарбия деген нерсе болгон эмес. Ошондуктан бул багытта өзгөрүүбүз зарыл. Что нужно сделать? Адистердин айтымында бул демилге соттордун, жеке жактоочулардын, медиаторлардын, кризистик борборлордун, ошондой эле мамлекеттик эмес укук коргоо уюмдардын иштөө системасын бир жолго салып, укуктук тейлөө сапатын жогорулатуу керек. В первую очередь хочу сказать, что такое исследование было. Мындай изилдөө өлкөдө биринчи ирет өткөрүлүп жатат. Мындан ары да уланат деп ойлойм. Калк арасындагы укуктук көйгөйлөрдү, керектөөлөрдү байкай алдык. Аны менен бирге эле укук коргоо органдарынын ошондой эле укук коргоо уюмдарынын иштөө системасын бир нука салуу керек экен. Буйруса жакшы иш алып барып, бул багытта бир нече өзгөртүүлөрдү киргизебиз деп ишенем. По инициативе отдела. Көлөмүн айтып келсек, мына 118 барактан турган баалоо жүрүптүр да. Анан мына сапаты боюнча дагы өтө жакшы сапаттуу жазылган экен. Себеби мен ойлойм, бирде квалификациялык юристтер да катышкан. Кириш сөзүндө эле мына адамга биздин конституция болгон сот бутумундагы муктаж болгон сот тутумундагы мындай чайткандай юридикалык жардам берүүнү баалоо жүргөн да. Эскерте кетсек, укуктук багыттагы изилдөө иштери үстүбүздөгү жылдын май айынан тарта Кыргыз Республикасынын президенттик администрациясы тарабынан демилгеленип, Улуттук статистика комитети тарабынан ишке ашырылган. Пилоттук долбоордун алкагында 3 райондо изилдөө жүргүзүлүп, жалпы 1500 жаран сурам жылоодон өткөн. Нуркыз Элдияр кызы, Эрнист Өмүралиев, Нью ТВ. Курчап турган чөйрөнү коргоо жана токой чарбасы мамлекеттик агенттигинин директорунун мурдагы орун басары жана башкармалыктын башчысы мамлекетке 100 миллион сом зыян келтирген деп кармалды. Бул тууралуу башкы прокуратура билдирди. Маалыматка ылайык, 2018-2019 жылдары агенттиктин кызмат адамдары калдыктардын коркунуч классынын категорияларын аныктоочу реагенттер боюнча тастыктоочу документтери жок болгон ишканалардын өкүлдөрү менен кылмыштуу макулдашууга барышканы аныкталган. Натыйжада
Жылдарда қалдықтардын қорқунуч классынын эң төмөнкү категориясын мыйзамсыз белгилеп, булгануу акысынын наркын төмөндөтүшкөн. Мындан сырткары алтын казуучу айрым ишканалардын талапка туура келбеген нормативдик техникалык документтерин бекитип берип, мамлекетке 100 миллион сомдон ашык зыян келтирилген. Башкы прокуратура жүргүзгөн тергөөнүн алкагында 6 октябрда кылмышка шектөө катары министрликтин мамлекеттик экологиялык экспертиза башкармалыгынын башчысы жана агенттиктин директорунун мурдагы орун басары кармалган. Аларга карата кылмыш жаза кодексинин 336-беренеси боюнча айып тагылып, тергөө абагына киргизилген. Жалал Абад облусунун Чаткал районунда көмүр казган шахтада газга ууланып 24 жаштагы жигит каза болду. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматка караганда 11 октябрга караган түнү саат 2:29 чамасында ген казуучу ишкананын инженери шахтанын ичинде газ чыгып жатканын кабарлаган. Ичинде калган жаранды куткарууга министрликтин өзүнчө мобилдештирилген тоо кырсыгынан куткаруу взводунан 9 куткаруучу тартылган. Алар жигиттин сөөгүн алып чыгып милиция кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Жыйырманчы-22 октябрь күндөрү Бишкекте Агротех Экспо 2022 агро өнөр жай көргөзмөсү жана Алтын Күз айыл чарба жарманкеси өтөт. Бул тууралуу айыл чарба министрлиги билдирди. Иш-чара министрликтин түзүлгөндүгүнүн 95 жылдыгына арналат. Бул күндөрү Бишкектин эски аянтында айыл чарба техникалары, кайра иштетүүчү жабдуулар, тамчылатып жана жаадырып сугаруучу каражаттар, жаңы үрөндөр жана асыл тукум мал көрсөтүлөт. Ошондой эле иш-чарага жеңилдетилген шарттарда лизинг алууну каалаган дыйкан фермерлер, ишкерлер чакырылат. Ушуну менен берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.